Аябай жакшы. Биринчи келгенде мен 2019 февралдын 23үнөн баштап лечение алгам. Марттын акырына чейин ушул жерден үч төрт жолу келип лечение алдым. Менин сахарым көтөрүлүп кетчү эле, быйыл мына, альхамдулилля, сахарым жок. Давлениям көтөрүлөт эле, давлениям жок, баардыгы жакшы. Бул жердин пайдасы аябай көп, особенно аял кишилер үчүн. Айрыкча менин колдорум, сустав, буттарым ооруйт эле. Ошолдон результат жакшы болгон үчүн мүмкүнчүлүктөн пайдаланып, бир айда жок дегенде ошол 5 күндөн 10 күнгө чейин келип дайым алып жүрөм, Аллага шүгүр. Остеохондроз, ревматизм, бутум ооручу, азыр баары жакшы. Өзүмдү жеңил сезип, давлениям бар болчу, давлениям жок, хондрозторум да жок, азыр баары жакшы. Именно бул тузга мына келип отурса, соляная комнатага, ушунан бизде экинчи, үчүнчү уже келип отурганда эле билинет да буларгачы. Туздун ичи ысык, 48, 50 градуска чейин көтөрүлөт ысыктыгы. Кол, биз эми Москвада жүрөбүз, влажность көп, күндү көрбөйбүз. А бул туз именно организмдеги суук энергияны чыгарат дагы, мына кожанын, теринин ортосундагы шишиктерди кетире баштайт. Канчалык көп отурган сайын уже 30 мүнөт, 25 мүнөт отуруп калышат, себеби уже достаточно ысык энергияны алды. Бул деген натуральный туз да, ошон үчүн инфракрасный лампа менен именно жетинчи слойго чейинки кирлерди алып чыгып аткандыктан. Ошондой эле бөйрөк ооругандарга, циститке, женский жактан ооругандарга, бесплодияга аябай жакшы, щитовидкасыга жакшы. Ар бир адам өзүнөн 50% бизден жардам болуп аткан болсо, адамдан 50%. Биз үйгө упражненияларды беребиз, ушул упражненияларды аткаргыла деп. Анан бул туздун дагы эң жакшы бир касиети азыркы күндө билинип атат. Биздин ар бир кыргызыбыз, ар бир келген, бир эле кыргыз дебейм, тажик, өзбек, СНГдан келип аткандар, стрессте жүрөт экенбиз. Ар бирибиз стресс, кредитибиз бар, милиция кармап калат, жаткан жерибиз дегендей стрессте жүрөт экенбиз да, билимсиз депрессияга түшө баштайт экенбиз. 21-кылым бул хронический усталость деген диагнозду берген да. Колубуздан келишинче тосуп алабыз. Действительно, мынабу Кыргызстандан келген тоонун чөптөрүнөн, дары чөптөрүнөн чайларды беребиз. Биздин ушул туз соль оздоровительный клубка келип.